Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Базар Коргон мал базарын тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, видеонун акырына чейин көрүп туруңуздар. Мына уйду канча алдыңар? 74кө алдым. 74 000 болуп тур. Соёсуңарбы? Ооба. Мына союшка 74 000 калыш. Канча болду? 55 000 болуп тур кунажын. Мына саан уй канча болду, кам? 77. 77 000 болуп тур саан уй. Ассалому алейкум, кунажын канча болду, ака? 65. 65 000 болуп тур кунажын, союшка согум. 27ге болот экен. Канчага сурап атасың? Экөөнүбү? Экөөнү 26 000ге сурап атыптыр. 27 000ге дагы болбойт дейт мына эки койду. 27 000ге дагы бербеди. 17 000 болду дейт мына койду. Козулар канчадан болду? Козулар канчадан болду? 12 000 болду. Экөө 12 000 болуп тур, 6000ден болуп тур мына козулар. Солук канча болду? 13 500 сом болуп тур солук. Ака, мына кой канча болду? Укпат, а? Саны канча болду, ака? Мына саны 60 000 болуп тур. Баласы ургач экен. Ассалому алейкум, кунажынды канчага алдыңыз? 47 калды. 47 000 болуп тур кунажын. Солук канча болду, тууган? 12? 12. 12 000 сом болуп тур солук. Кунажын канча болду? 57 000 болуп тур кунажын. 7,5га сатылбады дейт. Мына койду. Мынау канча болду, тууган ой? 82,5? 82 500 сом болуп тур. Семиз экен союшка. Торпок канча болду, тууган? 25 000 болду дейт. Торпок канча болду, кам? 25 000 болду. Ургач торпок экен. Букалар канча? Охо. Охо. Экөө 81 миңден болуп тур. Мына эки бука. Мына кой 15 миң болуп тур. Солук. Козу кочкорлор канчадан болду? 11ден. 11 миң сомдон болду козу кочкорлор. Козулар канчадан болду? 6500 сомдон болду ушу козулар. Я Бу козулу койлор канчадан алдыңар? Ай, канчадан алдың? 16 миң сом болду. Козулу койлор. Уй канча болду, тууган? 107 ака. 107 миң болуп тур ушу уй. Союшка да булар эми, ошол үчүн кымбат. 44 500 болуп тур мына бука. Кой 17 000 сом болуп тур. Солук. Кунажы канча болду? 37 000 сом болду кунажын. Мына торпокду канчага алдыңар? 20 000. 20 000 сом болду ургач торпок. Мына торпокторду канчадан алдыңыз? 24 000. Мыносу? 16,5. Мыносу 24 000, наркысы 16 000 болуп тур. Салам алейкум, сааный канча болду? 65 000 болуп тур сааный. Биринчи туңгуч баласы ургач экен. Козу канча болду? 11 000 болуп тур козу. Торпок канча болду? 36 000 болуп тур. Ургач торпок, мунажын. Кочкор канча болду? 13 700 болуп тур кочкор. Тепе, тепе, кунажындар канчадан болду? Мыносу 50 000, наркысы 30 000 болдубу? Мыносу 50 000 болуп тур, наркысы 30 000 болуп тур. Аз келе, койбой эле келди. Канчага алдыңыз? 11,5. 11 500 болуп тур ушу кой. Козу токту. Неме? О, байлабайсың. Токту канча болду? 12 800. 12 800 болуп тур. Кой канча болду? Кой канча болду? 12. 12 500 болдубу? 12 500 дейт. Тууган, мына уй канча болду? Сатылып атат. Канчага сурады базар? 60ка сурады дейт, сатылып аптыр. Азыр кирип сан уйлардан тартып баштайбыз, андан кийин торпокторду, бул жактан букаларды. Биринчи сан уйлардан баштайлы. Мына, туугандар, бул жакта торпоктор, сол жакта эркек торпоктор. Мына жерде өтө соода кызып атыптыр. Мынакей. Жок, ака, андай да. Сизге жөнөтпөйт. Мына могул жерде да соода болуп атыптыр. Жок, ака, андай да. Азыр, туугандар, биз сан уйлардан баштайбыз, кийин келип бул жерди тартабыз. Соода кызууда. Туугандар, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, колдой иретинде ар бириңиздер лайк басып, комментарий жазып, колдоп туруңуздар. Охо, мына жерде соода башталып тур го эртең менен эрте. Ассалому алейкум. Кайсы үй соода болуп атат? Мынабу канча болду? Мына, туугандар, мына саан үй соода болуп атыптыр азыр. Мына саан үй канча болуп атат? 90 сурайды. 90 000ге сурап атабы? Жаңы тууп тур баласы дагы. Мына, туугандар, мына бир айлык. Мына саан үйдө 90 000ге сурап атыптыр. Баласы эркек экен. Ладно, булар соодасын көрсүн, биз дальше тарта берели. Ассалому алейкум, укам, саан үй канча болуп атат? 130 000. Баласы кандай? Баласы ушундай эле. Баласы ургачы. А? Канча деп атасыңар саан үйдү? Тууган, ассалому алейкум. Кандай, жакшымбы? Жакшымбы? Мына сандар силердикиби? Канчадан болуп атат мына? Жакыны 130, ака. Жакыны 130 000. Наркыңызчы? Гарантия. Ал бизден эмес. Силерден эмеспи? 135. Мынасыз 135 000. Муну канчага сурады? Азыр эле келдик. Азыр эле келдиңерби? А, жакшы.